Bravo. Okpay koyduk. Biz evde menen jasadık. Köp kağız menen jasadık. Şaylı oldu. Ben sizlerden sulandım menen. Kalemden uçu menen jasap koyuladı. Uşul gündörді gördük bile, gördük bile. Oşol için aytkanımız, aktayak, köktayak olup çalışpa. Oşoğu alıp barbaydı. Bizde biraz özümüzge de alışımız gerek de qoğum, жауапкерчиликке alışımız gerek. Balenin barın jasap koyup, kınıyı onan jogorjaqtagılar jamalda otura beremiz. Жоқ. Sizler oşolarga doğuş berdingizler de Kırgızstan'dan yani. Oşolar bardı da oşol жаққа. Emnege? Sebep bayağı kağız degen var. Pant degen var, çay çamek degen var. Mine hazır dele biz çoğalaydan çıkıp keletibиz, çoğalaydı gözдөй ушунчалык пусиктер тизилип алып жогору карай кетип атат. Эмнеге? Себеби алардын баарын күлчөгө ташылып келип. Өзгөрдү нерсе. Баягы эле баягы койчуманын таягы. Мугалимдер түкүрүлүп жерге тепкиленип. Бизди ушунча саат эртерээк алып барып коюп, калтырап өлтүрмөй болду. А сизди бирөө кыйнады бар. Direktör ayıptı. Aylanayın, neceke? Direktör emez, kaynatanız aytsa da kılbaysız bu. Anam kattip direktörden korkup koyasın. Sizden özünüzden barınız kelet oşu жерге. Kanday deysin? Jigitler, studentler aytışat, zачеткабызды alıp koydu. Niçin alıp koydu? Sebep, özünüz student katarı korkosuz erteң egzamin tapşıra alбай kalamdı. Emnege? Okugan emez. Bari biri menen aralashkanda. Саламатсызбы дейт. Мен Каракулжадан болом. Бизде биримдикте иштеген адамдар кайра эле садырга иштеп жатышат. Куттуу болсун. Садырага 100 миңге чейин кредит алгандардын процентин азайтып койду. Бул пара эмеспи дейт. Өзүңүз суроо берип туруп, жообун жазып коюпсуз аягында. Эмне каалайсыз менден? Кандай укугуңуз керек? Мен сиз менен 100% кошулам. Тура? Суроону бердиңиз, жообу бар. Кредиттин процентин азайтып койду. Бул пара эмеспи? Пара. Сатып алуу. Эме элестетиңиздер? Бул арзан. Өтө арзан экен. Себеп 100 миңге чейин деп атат да. 100 миңге чейиндердин канча пайыз менен алып атасыздар? Канча пайыз? 23% дейли орточосу. 100 миң сомдун 23% канча болот? 2300 mü? Barakallah. Şayloo günü 5 mindən görə 203 min menен kutulup koyboydu. Kanday deysizler? Mana soğudalık. Mana soğudanın ötü güçlü türü. Biz şurka otağız. Bunu Umida degen kızımız. Bunu жерде oturat bir tuğan iğniniz mi ağamız mı? Ошол жерде режиссер чыгармачыл инсандар отурат. Туруп койсоңуз. Мына ошо кишилер bir 2 мүнөттүк ролик тартышты. Көрдүңүздөрбү? 2 мүнөттүк ролик. Ушул Асамидин деген мырза бүтүндөй бардык тапканын баарын темирге жумшап, темирден өзү жасап, ошону кино тартам деп, өтө ышкыбыз экен. Москвага барып окуп келиптир, кино ошол окуу жайын бүтүрүп келиптир. 2 мүнөттүк. Мааниси мындай. Асамидин мырза, рахмат, отура бериңиз. Мааниси мындай. Ошону көргөндөн кийин менин элим өзгөрөр бекен деген максатта ач калып, ток калып, момундай тартыптыр. Bir аксакал барат дагы базарга koyun sattığı, torpağın sattığı bilemezsin satıktır. Hem uğupturlar. Ay, kömül koyup durup uğupturlar. Manisini düşünüyorlar oşunda. Oşol torpağın satıp, kudundap suyurup, çöntögüne salattağı akçası, bayakı bağıtlık taksi geçiyor. Marşrut dikkat koyarsanız, marşrut. Oşoğa düşüp, get bartkanda, bir şılığı çöntögündeki bütün akçanı alıp koyuyor. Бүттү. Түшөр жерге барганда айдоочу айтып атат. Агай, баштакы агай экен, аксакал. Жол кирен төлөп коебуз дейт. Десе чөнтөгүнө салат эч нерсе жок.
Endi бул деген жаман нерсе. Бүтүндөй акчасын алдырып койгон бул жаман нерсе. Ал жагын чукулайт, бул жагын чукулайт, айдоочу урушуп атат. Эптеп эле шылтоо издей бересизби? Агай, уялбайсызбы? Төлөп койбойсузбу башкаларды кармабай? Ошол жанакы таксинин ичиндегилердин баары бакырып атат. Бизди кармабай, тездетип төлөбөйсүңбү дегендей болот. Десе, баягы чөнтөгүндөгү бар акчасынын баарын алып койгон шылуул келет дагы мен төлөп коем агай сизге деп 10 сом таштап коюп атат. Десе, автобустун ичиндегилердин баары ыйлап бата берип атат. Айланайын сендей балдар көп болсун. Келечегиң кең болсун. Азамат, ушуну тарткан азаматтар кече шайлоодо дал ушундай болду, бүгүнкү шайлоодо дал ушундай болду. Терибизди тилип, кан какшатып, каныбызды соруп алган азаматтар келип, учунан бирдемени ыргытып койсо, биз бата берип атабыз Айланайын кыргыз. Биз ошолорду көтөрүп атабыз. Биз ошолорду таза экен деп атабыз. Биз ошолорду көтөрүп, тескерисинче мага окшогондорду барып ошолорго кошулбайсыңбы деп мени да кыйнап атасыңар. Мен антип уурлук кыла албайм, кечирип койгула. Мен андай жол менен баргым келбейт. Биз жападан жалгыз бүтүн Кыргызстан партиясы шайлоодон өтүп, өткөнүбүзгө карабастан шайлоо мыйзамсыз өттү, жыйынтыгын жокко чыгаргыла деп талап койгон Мадахан Бодумаров болду аянтта. Демек, бизге мандат кажет эмес, бизге абир, намыс кажет. Биз ушундай сезим менен, ушундай баалуулуктар менен жашамайынча тапканыбыз эки болбойт. Бизден ушул Бишкек шаарында болобу, Ош шаарында болобу, Жалал Абадта болобу, жалаң интеллигенттер болду. Бизде муну Замир мырзага окшогон жигиттер иштеди. Бир тыйын алды ушулар? Жок. Биздин катарыбызда мына Сейит мырзага окшогон талапкерлерибиз болду. Сейит мырзаны көпчүлүк эле тааныса керек. Ушул жерде адвокаттардын кеңешинин төрагасы коому. Өзү көп жылдардан бери юрист, адвокат. Мыйзам чыгаруу жыйынына ушундай кишилер баруу керек, мыйзамды түшүнгөн, конституцияны түшүнгөн. Жок дегенде моундагы бирөө жазып берсе, ошону окуй ала турган азамат керек. Жазып бергениңди да окуй албай атат. Ошону ким жиберип атат ал жака? Сиз, менин элим, Кыргызстан жиберип атат. Неге жиберип атат? Ичип алып, жеп алып жиберип атат. Кандай болду эми? Демек, булактын башы ким экен? Биз. Биз кандай адамдарды көтөрсөк, ошондой адамдар барат. Кандай дейсиздер? Мына ушуга аң сезим керек, ошол аң сезимди өстүрүш үчүн, ушуну жөнөкөй тил менен, кинонун тили менен жеткириш үчүн, ошол Асамиден мырза ушундай бир 2 мүнөттүк ролик тарткан экен. Эми кол чапсаңыздар болот. Рахмат айтып отурам. Рахмат. Ошондой роликтерди көргөндө бизге таасир кылабы ошол? Таасир кылса керек. 100 кишинин жок дегенде экөөнүн жүрөгү солк этсе керек. Экөөнүн башка айтпайм. Азыркы учурдагы бийликтин барып ушунчалык кетти, бүт сабатсыздар бийликке келип калганы абдан өкүндүрөт. Сизге суроо дагы жок. Азыр кыргыз эли сизге муктаж. Рахмат. Мага муктаж болсо, мени менен болгула. Бирге бололу, чогуу бололу. Чогуу ошол жолго баралы. Эгерде муктаждык башка нерсеге болуп аткан болсо, жакшы, талапкерлер ар кандай болот. Ошол сиздин муктаждыгыңыз кимге муктаж болуп атса, ошол жерге барыңыз. Мен бир да шайлоодо, бир да жыйында, бир да жолугушууда мени шайлагыла деген сөздү укпайсыздар. Мен айтып атам, таразага салгыла да өзүңөр тандап алгыла. Акыл эсиңиздерге жараша. Парасат кандай болсо ошого жараша тандап алгыла. Мен деп көкүрөк каккан кишилерден эмесмин мен. Менден кыйындар бар. Менден акылдуулар бар. Менден тажрыйбалуулар бар деп айтам. Мен деп көкүрөк каккандын өзү бул жеткен акмактык жана акылсыздык болот. Ошон үчүн айтат биздин ата бабаларыбыз. Өзүңдү эл ойлосоң, бирөөнү шер ойло дейт. Бирөөлөр бар экен. Менден кийин мен, анын артынан кийин дагы мен дегендер бар экен. Аллах инсап берсин ошолорго. Ал көпкө узабайт. Тарых көрсөтүп отурат.
Assalamu alaikum deydi Adakan ağay. Aleyküm assalam. Menin suroğum tömöndөгүчө. Hazır bizde mamlekette para vermeyince işe gire albaysın. Siz egerde bulay buyurup prezident bolup kalsanız uşunday köy-köydü çeçesiz be. O suroo kanday eken bildi. Uşunday nerselerge çara görөсүz. Jana pasporttu bizden mamlekette kim bolsun bardığına satıp Kıtaylarga jana başka ulutlarga satıp жатат. Uşularga kanday ой пикирдесиз? Alaydan Canıbekov Bulanbek sizge çoğun rahmat. İnşallah ötüp ketin prezidentlikке deydi. İnşallah dep koyup otura bersek bolboyt aksakal. Hareket gerek bardığır sebebi. Tartip boyunca. Elimden ayttım, oşonun cevapты alsanız gerek. Bizde korrupsiyaya karşı güreşösüzbü dep suroo berет maga da. Korrupsiyaya karşı güreşpeyim dedim. Men güreşpeyim. Biz korrupsiyаны жок кылышыбыз керек, аны менен güreşпешибиz керек. Al kantip çok bulun. Eğer de Kırgız Respublikası'nın prezidenti özü albasa, başkalarda aldırmasa, oşol zaman korrupsiya muğunup oşol yerde ölür. Balenin bar uçundan baştalar, özü alat, başkalarda aldırtar. Sebep, karanızlar, bana daha söz, misal gelip gitti de, oşol için tuğra düşünüşüm kalayım, sizlerin de tuğra düşünüşünüzleri kalayım. Geçe parlamentlik şaylooga akçabız jok dep baratkan mekençilder bugün ar bir stolbaga ilip otur. 80 000. Kayaktan payda oldu? Kaydan payda oldu aylanay? Je bir жерден taap aldın mı joldu barat? Kanday oldu? Men bilbeyim, akılım jetpeydi. Emen esletkile, oşunun baарын berip atышат. Berip atkanдар ertek talap kılışat. Emne dep talap kılат? Siz aytkандай, meni bul işke koyosun. Meni al işke koyosun. Kudamды bul jaka alып барасың, жеримди bul jaka alып келесиң. Жалганбы? Бул жөнөкөй эле нерсе го, эки жерде 2-4 дегенде эле нерсе го. Ушунан өзүбүз жыйынтык чыгарбайлыбы, кыргыздар? Өзүбүз ойлонбойлубу? Ушуну түшүнүш үчүн университетти бүтүштүн кажети жокпу? Жөнөкөй эле нерсе бар. Биздин ата бабаларыбыз сабатсыз болсо дагы ушуну айтып кеткен. Алмайдын бермейи бар. Не дедиңер? Бекер быштак капканда гана болот дейт. Же шыпырылбаган үйдө болот. Ушак-пушак түшүп калат. Ошону терең түшүнүп алалы. Biz güreşiyoruz. Korrupsiya bu mamleketleri jok kılbay, birinci кезекте bizden imanımızda jok kıladi. Sebep, iman degenimden sebebi, jana çoğalayda genelirek düşündürüp berdim, жалган күбөлүк берүү дегенге келет. Мына шайлоо жалган күбөлүк бересиздер сиздер. Кур'анда ушундай түшүнүк бар экен. Эгерде bir азамат жетекчи эки баланын ортосунан bir кызматка дайындап атканда бирөөсү аябай ага жакын киши, тааныш, тууган, жора жолдош, экинчиси бейтааныш. Бирок ошол бейтааныш аябай мыкты адис. Ошол жерге койсо майын чыгарып иштеп бере турган азамат жигит. Ошол азаматты койбой, беркини коюп койсо, ошол адепсиз, сабатсыз, тажрыйбасыз адам барып, канчалык зыян келтирсе, ал зыян келтирген деген бул күнөө, ошол күнөөнү үйдө жатып бөлүшүп отурат дейт. Мына сиз, мен, биздин кыргызстандыктар bir kişini bilbey turup ошого добуш бердиңизби? Же билип туруп добуш бердиңиз? Ошол барып канчалык уурлук кылса, кылмышы канча болсо, ошонун кандайдыр бир бөлүгүнү, күнөөсүнү сиз мойнуңузга алып отурасыз. Ошондон этият болуңуз. Үйдө отуруп соопко ээ болуш мүмкүн, үйдө отуруп күнөөгө батып кетиш мүмкүн. Акыретке барганда имам Азам, имам Газалинин китептерин окуган жигиттер кыздар барбы? Газалин азамат бар болуңуз. Ошо өлүмдөн кийин деген китеби бар, Ошондо бир жери мындай бар да.
Караңыз, Газалинин көптөгөн китептери бар, кыргызчага которулган, орусчага которулган бир 15-20дай китептери бар. Ошол бир китепте мындай деп айтат. Акыретке барып калыптыр, адам акыретке барып калганда бирөө айтат дейт. Ушунчалык жаман каттуу кыйналып атат дейт, аябай азапка кабылып атат. Анын чечими тозокко деп буйрулду дейт. Ыйлайт дейт. Жараткан мен бир кылмыш иш жасабадым эле. Мен бирөөнүн акысын жебедим эле. Эмне үчүн мен тозокко деп буйрасың дейт. Мына ошол жалган көлүк берүү менен дептир. Неге? Sen bir adilеттүү адамды көтөргөндүн ордуна адилетсиз адамды көтөрүп койгонсуң, күбөлүп өткөнсүң дептир. Ушул. Экинчи мисал келтирет. Өмүрүндө эч качан бир жакшылык кылбаган, бул биздин тил менен айтканда бир газандалар болот да. Ошол мен тозоктон башка жерге татыктуу эмесмин деп баратса, анын бейишке буйруп. Неге? Себеп өмүрүнүн акырында ушунчалык бир адилеттүү иш кылып кеткен экен. Ошон үчүн биздин кыргыз ата бабаларыбыз эмне деп айтат? Жакшы жашамак бар, жакшы өлмөк жок деген ушундан экен. Себеп 50 жыл ибадат кылып жүрүп, соңку мүнөттөрүңдө Аллах ушуну сактаган болсун, ыймансыз кетип калышың мүмкүн экен. Жетескенсинче өмүр бою баягындай болуп, ичип чегип, жиндилик кылып жүрүп, соңунда бир керемет иш жасап кетишиң мүмкүн экен. Ошон үчүн ар бир кадамыбыздан, ар бир сөзүбүздөн, чечимибизден биз этият болушубуз керек экен. Мына караңыздар, биздин тарыхты эмес, адамзаттын тарыхына көңүл буралып, Иса алейхиссаламдын кезинде баягы падыша соттоп атат. Алардын амнистиясы бар экен да, биздин тил менен айтканда, 1 жылда 1 кишини кое берет экен. Могул жакта Вараба деген турат. Кызылдай камкор. Башкесер, каракчы. Бул жакта Иса алейхиссаламды тургузуп турат. Ушул экөөнүн тандагыла, элге кайрылып атат, тандагыла кимди кой берейин деп атат. Элдин баары дүркүрөп, Варабаны кой бер деди. Иса алейхиссаламды ас деди. Ассаламу алейкум мана. Пенде ушундайбыз биз. Жакшылык кылган кишини тепкилеп жүрүп жок кылган пендебиз. Бул тарых. Мен ойлоп тапкан жокмун. Караңыздар. Эртең шайлоо болгондо да ушундайбыз. Биздин кейпибиз ушуну кийет. Таза, туура, чынчыл, нукура, дасыккан жигиттерибизди, кыздарыбызды түртүп коебуз дагы. Бир Кудайдан жөө качкандарды колдоп беребиз. Ошону менен жараткан биздин күнөөбүздү көбөйтөт экен. Жараткан эки кишиге узун өмүр берет экен. Бирөөсүнө узун өмүр берет экен. Өтө чоң сооп иштерди жасап аткандыгы үчүн ушул сооп иштерин дагы да көбөйтүп алсын деп. Экинчисине жөө ошол Кудайдан жөө качкандарга берет экен. Бул жалаң ошол жаман иштерге буйрулган, дагы да көбөйтсүн ушул күнөө иштерин. Ошон үчүн узак өмүр тилебеш керек экен. Татыктуу өмүр, сооптуу иштерди жасаганды тилешибиз керек экен. Урматтуу Адахан Кирсанбаев, сиз деле бир аз каражат сарптап элди үгүттөсөңүз болбойбу? Таштаң ушул жерге. Кут үгүттөгөндү билем. Мен дагы КТРдин бетин бербей койгонго күчүм жетет. Дилим да жетет. Ташта. Бийликке барып Кыргызстанды оңдош үчүн аракет жасаңыздар дейт. Жасасаңыз да акчага күн тийген жакка оогондор өтө эле көп биздин элде дейт. Элдин кызыкчылыгы, келечегине кайдыгер карабасаңыз, бир аз каражат сарптап койсоңуз. Болбосо бизде мыйзам иштебегенин жакшы билесиз дейт. Жакшы жазыптырсыз, айтып атпаймынбы? Келиң, бөлүшүң ошол каражатта. Каражат жок садагылар. Каражат жок. Сиздер ойлоп атасыздар, ошол каражат сарптап үгүт насаат иштерин жүргүзсө, жеңишке жетишип кетет. Жок. Мына кээ бир партиялардын жетекчилери ким десе айта албайсыңар. Бирок добушту бересиңер. Кандай дейсиңер? Азыр мен сурайм, жооп бере албайсыңар. Бирок ошол партияга неге добуш бердиң десе, билбейм дейсиз. Билесиз. Билесиз. Мына. Муну жер уктады. Муну жер уктады. Муну жер иштеди. Кекиртек менен добуш берди. Койбойлубу?
чет жакта жүргөн мекендештерибиз Кыргызстанга кайтуусу үчүн жумуш орундар каралабы дейт. Баягы мен айткан сөздүн ичинде баары бар. 100 000 деген 1 миллионго жакын кыргыз жарандары Россияда жүрөт. Ошолордун мыйзамдык конституциялык укугу тебеленди. Аларга шайлоо укугун бербей коюшту. Илгерде берген эмес, азыркы азаматтар да бергиси келбей атат. Эмнеге? Себеп алар Кыргызстанда эмне болуп атканын жакшы түшүнүшөт, жакшы билишет. Алардын добушу Мадумаровго кетип калат деп коркот. Мына Россиядагы бардык участокторду караңыздар, Мадумаров биринчи келди. Ошондо бирөө жазды. Эгер Кыргызстанда да ушундай таза шайлоо өтсө, Кыргызстандагы дагы көрүнүш ушундай болмок деп жазды. Мен алардан суранып атам. Кыргызстандын келечеги үчүн 10 күнгө келип кетсеңиздер деп суранып атам. Келип өзүңүздөрдүн добушуңуздарды берип кетсеңиздер экен деп атам. Себеп сыртта жүрүп тыйын таап атабыз деп жүрө берген менен мамлекетибизди, элибизди жоготуп атканыбызды түшүнбөй атабыз биз. Ушундай. Мен муну кантип салыштырам? Баягы анча-мынча ичип жүргөндөр бар да, рахаттанып атат деп ойлойт да, денем рахаттанып атат деп ойлойт, Бирок боор кетип бартат. Акыл кетип бартат. Ден соолук кетип бартат. Ошол сыртта жүргөндөргө да ушундай да. Биз акча таап атабыз, ата-энебизди багып атабыз деп ак көңүл менен, жакшы ниет менен, аябай керемет жигиттерибиз, кыздарыбыз жүрөт. Аллах алардан разы болсун, ата-энени багышып атат. Бирок мамлекетти жоготуп атабыз. Бул жерде кимдер калып атат? Анча-мынча нерсеге көп ой жүгүртө өлбөгөндөрүбүз калып калып, кызыл кекиртектин аркасынан өлкө жоголуп баратат. Ар дайым элдердин маянасын көтөрөбүз деп көтөрбөй келишет. Мугалим, врач дегеле ар бир кесиптин ээлери баалап айлык акысын көтөрүп берсеңиз дейт. Биринчи көтөрө турган жерге жеткириңиз мени. Ушундай эле. Өткөн 17-жылкы президенттик шайлоодо мен сиздер менен жолукканда айттым эле, мен антип убада бербейм деп. Убада берген киши эмне деп айтты эле? Булар 24 000 кылса, мен 25 000 кылып берем. Булар пенсияңарды 10 000 кылса, мен 11 000 кылып берем. Бул дәл-дәлчи да. Базардагы дәл-дәлчинин сөзү бул. Мына абаларын билет, буда келе турганда базарга чыгабыз дагы. Бир козуну тандап алып, бар барака деп колду силке берип, акыры макул кыласыңар да. Бул канча берем деп атат? 6 000. Бар барака, 6100. Биз ошол деңгээлге түшүп калдык. Уят маселе бул. Мен ошондо да айткам, кызылдай калп бул убадаларды. 3 жылдан кийин мына отурабыз. Убада берген кишиден этият болуп калат. Кудай кааласа, менин максатым, менин ниетим ушундай. Биздин Кыргызстанда 3 кесиптин ээси эң жогорку айлыкты алыш керек. 3 кесип. Булар кимдер? Биринчиси мугалим. Депутаттар эмес, мугалим жогорку айлыкты алыш керек. Неге? Келечеги бар өлкө. Келечеги бар өлкө. Балдарды тарбиялайт. Келечеги бар өлкө. Эгер биз балдарды тарбиялабасак, мына 30 жыл деп кетирип атабыз. 30 жылда биз атаң менен энеңди да сыйлабай турган жаштарды өстүрүп койдук. Биздин билим берүү системасын жокко чыгарды. Аскар Акаевич ушу баягы баллон системасын, баллонский система дейт. Ушуну кабыл алып атканда чырылдап Мадумаров аябай каттуу каршы чыкканда, эл мени жемелеген. Өзгөнгө университет ачып коёюн десе, Мадумаров каршы чыгып атат деп. Мен ошондогу сөзүм азыр күнгө чейин эсимде. Мен ошондо 33 жаштагы бала элем. Өзгөнгө университет ачып коюу бул өзгөрдүн жаштарын курутуу менен барабар. Себеп билим албайт, кагаз алат, диплом сатып алат. Мен ошондо айттым эле. Өзгөндүн жигиттерин, кыздары, бүт студенттердин баары окубайт, өзгөнүн күрүч окуйт. Күрүч окуйт, Салам алейкум жаңгак окуйт. Алайдын кымыз окуйт, козусу окуйт. Калп эмес ошонун баары.
Натыйжада биз ушундай деңгээлге келдик. Бүгүн өз алдыбызча ой жүгүртө албай турган жаштарды тарбиялап алдык. Бизди эмне башкарып калды? Монол башкарып калды. Нетократия деп атат. Телефон башкарып атат. Неге? Мындай баса коет. Сизди мындай деп атат го. Сизди мындай деп жазыптыр го. Сизге ушунча киши каршы экен го. Сен кандай деп ойлойсуң десе, билбейм. Баш каякта, мээ каякта, жүрөк каякта, билбейм. Ушул айтып атат. Ушул айтып атат. Биз өз алдыбызча ой жүгүртүп, өзүбүз чечим чыгарып, өзүбүз тандоону үйрөнмөйүнчө, жигиттер, кыздар, биздин келечегибизди эч ким куруп бербейт. Мен жанагы тарыхтан мисалдарды келтирип кетип бартам, эмне үчүн? Бул ар дайым ушундай болуп келген. Урматтуу Адакан сизге суроом дейт. Чүй өрөөнүндө эмне үчүн сизди киргизбей коюп? Чүйгө мен бара элекмин. Чүй деп жазыптыр. Ысык көлгө да бара элекмин. Муну мени алып барды. Мына ушуну мен карайм кейде. Мен орус мектепти бүтүрдү ушул. Мен орус мектепте бир күндө окуган эмес. Менин кесибимди журналист кылып койду ушул. Менин кесибим тарыхчы, экинчиси юрист. Менин атамды дагы, апамды дагы башка киши кылып койду ушул. Ушул. Себеп, мына натыйжасын көрүп атабыз. Көрдүңүзбү? Эмне үчүн киргизбей койду. Кече Өзгөндө биринчи тушоо кесүү жыйынды өткөрдүм. Көрдүңүздөрбү? Ошол жерде айттым го, эмнеге сурап атасыздар анда? Мен ошол жерде айттым го. Алгачкы жыйынымды ушул жерден өткөрүп атам деп айттым го. Жапаровдун өзү да жетти да, мен анда жазып көлгөрдө. Сиз жаздыңыз го мага. Мен барган жокмун, элим. Сизге коюлган каралоолор аттуу, баштуу, илгери адилет программасын алып барган киши ушуга окшогон адамдарды эмнеге сотко бербейсиз? Кайран гана сот аларга. Мен аларды Аллахтын сотуна коюп койгом. Андан пара алып кутула албай атам. Мен ойлоп турдум, жана мамлекеттик катчы болуп калганда, Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп калганда, эми ошолорду жайлайт деп ойлоп тур да. Жок, мен жайлабайм аларды. Алар өздөрү жайланган. Алар менин күнөөмдү кечиришти да. Кантип кечиришет? Кечиришке себепчи болду, кечиришкен жок. Мага канчалык каралоо айтса, канчага чыкты? 30-га чыкты, чай куюшту билбейт балам. Адам канчалык каралаган болсо дейт, адилетсиз каралаган болсо дейт. Ошол каралагандыгы үчүн дейт, караланып аткан кишинин күнөөлөрү каралап атканга өтөт дейт. Кыяматта, акыретте тараза ошондой болуп өлчөйт. Анын бүтүндөй баягы күнөөлөрү бүтүп дагы кутула албай атса, анча-мынча жасаган сооп иштери болгон болсо, ошол сооп иштери караланган кишиге өтөт дейт. Мен, урматтуу жигиттер, кыздар, муну дүйнөнүн рахатынан баш кечкен кишимин. Муну дүйнөнүн рахатына берилбейт. Мага машинаң дагы, байлыгың дагы, үйүң дагы, кийимиң дагы мага түк кызыгы жок. Мен биротоло өзүм акыретке даярдап аткан адаммын. Мен ошол жерде таза болгум келет. Ошол жерде көпүрөдөн чуркап өтүп кетким келет. Ошол жерде абийиримдин ачылбастыгын ушул күнгө чейин жасаган күнөөлөрүм үчүн ыйлап кечирим сурайм. Мына ошол бул дүйнөдө баш кечкенбиз биз. Бул дүйнөнүн кызыкчылыгы. Биздин дүйнөдө эң бай өлкө болуп турган Араб халифаты, ошол жердеги экинчи халиф Умар разияллаху анху кезинде садака бере турган киши таппай калган экен. Себеп ушунчалык телегей тегиз болуп калган экен мамлекеттин, элдин.
Ошондо чыгып сүйлөгөндө Умар разияллаху анхунун чапанында 13 жамак болгон экен. Элестеткиле. Мен ошондой өмүр сүргүм келет. Мен Исхак Разаковдай чечендиги десе чечендиги, даанышмандыгы десе даанышмандыгы, Усубалиевдей өтө бардык тыкыр иштерди жазып жасап жүргөн киши катарында, Масалиевдей кой оозунан чөп албаган, өзүнүн душманына да жамандык каалабаган айкөл мына ушул инсандардай болгум келет. Биздин жүрөгүбүз ооруп калган. Ким келсе дагы бузулат дейбиз. Себеп биз кое берип, бузула берип, жүрөгүбүздү безилдетип койгон. Менин жүрөгүм кандай тилинсе, сиздердики ошондой тилинип калган. Ишеним жок сиздерде дагы. Менде да жок ишеним. Мен элге ишенбейм. Эмне үчүн? Себеп эртең бурган жака кетип калат деп. Азыр чаба беребиз колду. Эртең биз жатат. Сиздер саясатчыларга ишенбейсиздер. Айта берет, айтканын жасабайт дейсиздер. Бир жолу бири-бирибизге ишенип, бири-бирибизди таяп көрбөйлүбү? Бир жолу. Мына ушул Кудай кааласа 10-январь болот. Шайлоодо сырткы күчтөр канчалык таасир этет? Эгерде биз өз акылыбыз менен иштегенди билбесек, сырткы күчтөр таасир этет. Азыр дагы этип атат. Кантип этип атат? Кээ бир талапкерлерге эбигейсиз чоң каражаттарды ыргытып атат. Көмөк берип атат. Неге? Ошону коюп алсак, биз өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзөбүз деп ойлойт. Ушунан сак бололу. Бизге окшогон тамга таанган сабаттуу азаматтарды биздин кыргыз гезиттери, кыргыз жигиттери, кыздардын аркылуу жокко чыгарып турат. Ошон үчүн илгертен бери айтып келет. Ат кыргыздын канаты, өз канатын жеген кыргыздар. Биз мыкты чыкмаларды тээп жүрүп олтурабыз. Тээп. Жөн эле жорго жагышта карап көрсөңүздөр, керемет чыгып бараткан жоргону эле экинчи айлампада, үчүнчү айлампада карасаң эле бир аз же аксап калат, же бир аз дем ала албай калат. Эмнеге? Акырын бараты үзөңгү менен такс этип тумшка уруп коет. Бүттү. Биз мыкты жигиттерибизди, кыздарыбызды ушундай кылып келген элбиз. Разаковду ушундай кылдыкпы? Ушундай кылдык. Масалиевди дагы, Исановду дагы, Усубалиевди дагы кимди айтсаңар айттылар. Сиздер мага бирөөнү айткылачы, ушул кыргыз азамат Залкар инсаны туулгандан баштап өтүп көзү өтүп кеткенге чейин жалаң сый урматтын үстүндө өттү деген кимди айта аласыңар? Бирөөнү атагылачы. Айтматовдун көтөргөн жүгүн балам. Кудай сактасын. Не деген каралоолор кетти. Не деген макалалар чыкты. Майданын карайсыңбы, пайшамбасын карайсыңбы, кайсы гана гезитти караба, нелер чыкпады. Окубасаңар эле билбейсиңер да. Бул жүрөктү өтө кайнатуу жейт. Айттылар бирөө. Ушул сый урмат менен кетти. Эч качан анын жүрөгүнө бир оору калтырбадык деп. Абсамат Масалиевдин көтөргөн жүгүнү 20 киши көтөрө албайт. Ага не деген доомат койдук биз? 90-жылды сен чыгардың, сенин кесепетиң болду, ал болду, бул болду. Мына көрдүңүздөрбү? Биз билбейт экенбиз, кечээки эле тарыхыбызды дагы билбейт экенбиз. Ошо киши менен мен 10 жыл күн түн чогуу жүргөн киши катарында ал кишинин дагы жүрөгүнүн тешилбеген жери калган жок эле. Ошол тазалыктын символу болуп калган Абсамат Масалиев өзү Кыргызстандын жетекчиси болуп олтуруп, биз мына жерден мен өзүнөн сурадым. Абсамат Масалиев, мына Кыргызстандын биринчи жетекчиси болуп туруп, мына ушул атаңыздын үйүнү өзүңүз шыбадыңыз беле, ушундай кеп сөз угам десем, анан бирөө шыбап бермекпи мага деди. Элестеткиле. Кыргызстандын падышасы отпуска алып келип, өзүнүн энеси отурган үйдү өзү ылай жасап алып, тебелеп, ошону шыбап атканын элестеткиле. Бүгүн элестетип көргүлө да. Же Атамбаевдин, же Сооронбаев, Жээнбековдун, же азыр болом деп аткандардын ошондой шымалан үй шыбап аткан. Бирөөнү да атай албайсыздар. Сиз бүт баарына азап көрсөтүп жүрүп өткөргөнбүз бул дүйнөдө.
Assalamu alaikum, урматтуу дагы шайлоодо таза өтпөшүн Кудай билет. Эми дейт. Бир Кудай билет, бир сиз билесиз. Сиз билесиз дегендин себеби баягы берип атканын албай койсоңуз эле жүрөгүңүз таза шайлоого өткөрөт. Бирөө айтат мага караса, документтерибизди алып кетип баратпайбы, алып кетип үйүңүздөн сандыктан чыгарып кетип баратабы, өзүңүз жүгүрүп барып берип атпайсызбы? Ошол форма экини жоготуп жакшы кылдык азыр. Менин оюмча шайлоодо экинчи орунду алган кандидатты салттуу түрдө премьер-министр кылуу керек деп ойлойм. Бекерге экинчи орунга чыкпайт да, туурабы? Кечээ дагы бир оюм, депутаттык шайлоодо да Бүтүн Кыргызстан партиясынын таза өткөндүгү менен лидерин президент кылып коюу керек эле деп ойлойм дейт. Мени президент кылып коюш керек деген оюңуз үчүн гана оюңуз туура экен деп айтпайм. Бирок логикасы бар. Эгерде эртең бирөө 50%-дан жогору, эртең бирөө 40%-дан ашыгыраак алып калган болсо, коом экиге бөлүнүп калат. Мына Америкада ушундай болду. Байден менен Трамп. Шайлоочулардын көпчүлүгү Трампка дагы ооп атат. Шайлоочулардын жанагы коллегия выборщиктер деп коет, алар түз шайлабайт. Ар бир штаттан элдин калктын санына жараша шайлоочулар болот. Алар келип шайлаганы боюнча Байден. Америкада бир казус болгон. Казус деген бир башаламандык болгон. Альберт Гор менен Буштун тушунда болсо керек эле. Ушундай, Буштун тушунда, туура. Буш баласы, атасынын эмес, баласынын тушунда. Мындай болуп калганда, аларда шайлануу, президент болуп шайланды деш үчүн белгилүү бир добуш керек. Экөөнүкү 50-50 болуп калган. 50-50. Эми караңыз. Болгондо дагы жанакы Буштун бир турган иниси Джеб Буш. Ошол губернатор болгон штатта. Ошол губернатор болгон штатта Буш бир турган агасынын кандидаты өтпөй башка кишинин кандидатурасы өтүп кетип атат. Элестетип көргүлө биздин Кыргызстанда ушундай. Болобу ушундай? Бир добуш менен утуп кетип атат, бир добуш менен. Бизде чакча айтып 20 000 добушту алдына таштап койсоң дагы эсе эмес. Биз ушундай өлкөбүз. Эмнеге дегени бул. 12 телеканал Сооронбай жапкан эмнеге ачылбайт дейт. Ошол жерге барып калсам териштирем. Азыр мен дагы сизге окшогон жөнөкөй кишимин. Жөнөкөй кишилер дагы ар кандай болот экен. Дагы бир талапкер жөнөкөй эле киши катарында кетип бартат, бирок бүтүн област аркасынан журкап жүрөт. Ошондой жөнөкөй болгум келет мен дагы. Азамат өлкөбүздө биз жөн эле бала келип калса, айланайын, милициялардын баары тизилип жөнөкөй эле бала. Сиздин жашаган ишиңизди көп көрөбүз, баары жакшы, бирок жер саткан деп көп укканбыз. Буга кандай карайсыз? Ачык жооп берсеңиз дейт. Ачык жоопту мунуга кирип АКМ пресс дегенге кирсеңиз, ошол жерде бир мындан ачык жооп эч жерде жок. Өзү негизи Салижан Жигитов агабыз айткандай, кыргызга орусча сүйлөмөйүнчө ишенбейт дегендей. Мен айта берип чачым агарды. Ушуну 10 жылдан бери айтып келем. Азыркы 5 жашар балдар кийин 10 жылдан аман койсо, 10 жашар балдар 20-га чыгат дагы келсем ошо суроо кайра берем. Неге мен жакшы жасаган иштеримди айтпайсың? Неге ушинтип турушуңар керек? Жагабы? Жагымдуу. Менден сурабайсыңарбы? Кантип сиз Россиядан 15 жыл баштан 1-4 класста окугандарга ысык тамак уюштура алдыңыз? Кантип деп суроо берсеңер жарашпайбы? Кантип сиз пенсиялардын баардыгын акча менен бериш керек? Момундай өтүк менен же чапан менен бергенге тыюу салып мыйзам кабыл алдыңыз. Ошол мыйзамды кантип жаздыңыз десеңиз болбойбу? Эмне үчүн 7 бала төлөгөн энелерди баатыр кылып койдуңуз деп сурасаңар окшошпойбу? Булар же жагымдуубу?
Эми бул каркыра мени картайтып бүттү ушу каркыра. Мен мындай мисал келтирип да айттым, мына мен өзүмдүн үйүмдөгү өсүп аткан терек бар. Күз келгенде аябай жалбырагы жерге төгүлө берди. Анан каарып калды. Кудай сактасын, Бишкекте соңку кездерде аябагандай каттуу шамал бар. Ошол терек Кудай сактасын ушул жака карай кетсе, бүт баарын тартылар. Ошол өзүмдүн короомдагы турган теректи кесиш үчүн мен кимдерге гана барбайм, айланайын. Кем акыл жүгүртөмүн. Мен акимчиликке барам. Анда Зеленхозго барам. Зеленхозго барам. Андан кийин барып баягы тазалык деген бар, ага барам. Мен 5-6 кишиден барып рухсат сурап, келип кол койдуруп алгандан кийин гана ошол теректи кесе алам. Садагам кыргызым айланайын. Калдайган жайлоонун адахан берип жиберген болсо, эр экен, кандай дейсиңер? Жигит экен да. Демек колунан баардык иш келет экен да, кандай дейсиңер? Өзүңдүн колуң менен курган үйүңдү дагы өзүң сата албайсың го. Үйүңдү. Себеп аялың макулдук бериш керек. 16-дан өткөн балаң болсо, ал балаң дагы макулдук бериш керек, сен менен чогуу жашап аткан болсо. Анан кантип мен жайлоону сатып берем, ойлонбойбу бул киши. Кече чыгарып турган мынабы. Адахан Мадумаров 30-жылы дейт, Адольф Гитлерге барып, бесирге кол сал деп, ошол кол салдырган дейт. Сүрөтү менен чыкты, эже. Чыкпады ошо. Мына, көргөнүңөр барбы? Кол көтөрүлө. Мына, мен костюм шымчан, Гитлердин жанында кетип бартам дагы, бесирге кол сал деп кетип бартам. Эми бир күн болбосо, бир күн бир жерге барганда бирөө ушундай кылып сурайт да монда. Эмнеге сизге кол салдыргансыз? Ал ойлобойт экен да. Мадумаровдун атасы 33-жылкы болсо. Ушуну ойлобойт экенбиз да. Биз мунун деге чыгып атпайбы деп, сен утап деп атпайбы депчи. Дейт да. Айланайын. Мана биздин жеткенде жерибиз ушул. Бирок ошол зомбилер акылдуу зомбилер. Берки акылсыз зомбилерди ошого ишендириш үчүн чыгат. Ошондой да. Шайлоодон өтпөй калсаңыз эмне план дейт. Өтүшүңүзгө тилектешпиз, бирок болбой калса деген ойда дейт. Башар деген сөз экен. Бул биринчиден биз бардык нерсеге жаратканга гана баш ийебиз. Көз ачылып жумулганга чейин эмне болорун Аллахтан башка эч ким билбейт. Биз өтөбүз деп да көкүрөп какпайбыз. Өтпөй калышыбыз мүмкүн деп да мүңкүрөбөйбүз. Биз үмүт менен, жакшы тилек менен Аллах насип кылса, жеңиш биз тарапта болот деп ойлойм. Аллах колдосун сизди Адахан Кырсанбаевич. Сизди чогуу жүргөн командаңызга мен сизге суроом. Садыр Жапаров өтө аша чаап баратат, мүмкүн аркалык туугандар. Мен ушул сөздөрдү колдонбогула деп тыюу салам. Аркалык, түштүк, түндүк. Мен ушул радионун кээ бир жетекчилерине барып атайын айттым да. Мындай деп айтат да, аба ырайын айтканда, түштүктө күн аба ырайы 3 даражадан 20 даражага чейин 3 даражадан 5 даражага чейин ысык болот дейт. Бул кандай бол? Мен эч түшүнбөйм ушундай нерсени. Мисалы, мен азыр Дароот Коргондон келетам. Дароот Коргондо эл менен көчөдө жолугуштук, -23 болуп турду. Муну Бекжарга келсек, +3 көрсөтүп атат. Же Бекжар түштүк эмеспи? Же Дароот Коргон түштүк эмес? Биз ар бир нерсени өзүнүн атынан аташыбыз керек. Ош областында дыйкан талаларында ушундай, тоолордо мындай. Мисалы, бир эле өзгөндү алып көрөлү.
Өзгөндө 30 градус болуп атканда Кара Шорого чыксаңыз 22 болот. Кечинде титиреп üşүйсүз. Ноокатты караңыз. Ноокаттын өзүндө тердеп отура албай атсаңыз, кара койго чыксаңыз 21-23 болот. Туурабы? Ошондуктан биз так айтышыбыз керек. Өтө ашык чыгып баратат дейт. Ысык көл, Нарынчу эли биз бир боор элбиз. Бирок ошол жакта жашаган жашоочулар тоок сүйүп чакырбаптыр. Тоок союп чакырбаптыр. Биздин түштүк эли не дейт? Качан кутулабыз дейт. Кошоматтыктан качан кутулабыз дейт. Андан кутула албайбыз. Мына туура маселе коюпсуздар. Айланайын, биринен бир өтүп талашат да, биринен бир район калбайт. Мен бүгүн чай берем деп. Мен мисалы мен ошондой тойго чакырса, биринчи күн барат элем да, экинчи күнү рахмат, ыраазымын дейт элем да. Бирок барышып атат. Барып атат. Өткөндө бирөө той кыла койгон экен, бир бечаралардан бирөөсү да Бишкек. Ошого айып пул салыптыр. Неге? 300 киши топтодуң деп. 10.000 киши топтоп атат деп атпайбы? Кана айып пул? Кана мыйзамдын алдында бардыгыбыз бирдей экендигибиз? Эгерде мен ошондой кылып стадионго топтосом, анда Кудай берип калат. Топтоп атат го. Ташып атабыз, бусиктер иштеп таап атат. Баардык иш менен камсыз болуп калды. Ошон үчүн ар бирибиздин өзүбүздө туура айтасыздар. Бири карыштыр ичип кийгизсе, биз сенден ашык түшөбүз деп андан мыктыраагын кийгизишип атат. Бара турган азамат мындай деш керек. Балдар, бүгүн мени ашка тойгозуп, чапанга тойгозуп коюп, эртең мен силердин көзүңөрдү карай албай калбай, кечирип койгула. Курсагым топ, чапаным бүтүн, мен иштегени бараттан, аш жегени бараттан жокмун деш керек эле. Баш тартыш керек эле. Мен кече дагы ушуну кайрылып айттым. Садыр иним, элдин баары күркүрөтүп кол чаап аткан болсуучулардын баары мени сүйүп атат деп ойлобо. Ошентип ойлоп жүрүп Акаев да күйүп кеткен. Ошентип ойлоп жүрүп Бакиев да күйдү. Бакиев да ошо шайланып атканда ГТРден бир канча ай башта эле канча пайыз менен шайланган. Мунун баары калп. Ошонун калп экендигин билиш үчүн жанагы мен айткан Умар разияллаху анхуга окшогон адыл падышалардын өмүр баянын көп окуш керек. Керек болсо күндө жатаарда бир-эки барагын кайталап коюш керек. Султан Сулеймандын тагдырын караңыздар. Сулейман алейхиссаламдын тагдырын караңыздар. Бабурдун тагдырын караңыздар. Тимурдун тагдырын караңыздар. Акыл эси бар адам ошолордон сабак алат. Кайра эле бир катаны кетире бербейт. Инсап берсин баарыбызга. Урматтуу Адакамырзам КМ деп коюптур. Менин суроом не? Менин суроом сетомонсузчу. Төмөнкүчө. Сиз айткандай билим берүү жагы баары менчик кылып алган, например, мисалы дейт да. Мектептин директору, садиктин директорлору даяр өзүнүн менчиги деп эсептейт. Сиз ошо кандай карайсыз дейт. Өтө жаман карайт. Суроо берүүчү Исмаил Абдыкадыров. Сизди 10 жылдан бери колдоочуңузмун. Рахмат жообуңузга дейт. Исмаил мырза, сиздин дагы ниетиңизге рахмат. Ошол аларды эле эмес, бүгүн ооруканаларды да менчиктештирип алды. Караңыздар, Бишкектеги эң мыкты деген оорукана борборлору өзү болбой калса баласы. Баласы болбой калса кызы да дарыгер болбой калса күйөө баласы. Мына ушул нерселер өтө чоң зыянга учуратып атат биздин өлкөнүн өсүүсүнө. Өтө каттуу зыян келтирип атат. Биз адилеттүү болобуз деп атканымдын бир себеби ушул. Кудай кааласа аны көрөсүздөр. Мен азыр айтып отуруумдун кажети жок. Бир жерде аябай кенен айтып берсем, бир киши чыкты дагы айтты. Адахан айланайын, ушулардын баары ошол жерге жеткенче жөнөлүп туруп турчу деди, макул деди. А сиздер айтып атасыздар. Кимге кантип жооп берейин? Иллюстрация кыласызбы дейт.
Жабылған ТВ2, ТВ телеканалдарын аштырғанға жооп бересіз дейт. Жабылған дейт, жабылған. ТВ2, ТВ телеканалдарын ашырғанға дейт. Тура окудум му? 12 ТВ каналдар. 12 ТВ каналы. Мен сіздерге ушундай деп жооп берем. Жагыныш үчүн эмес, чындык үчүн. Люстрация деген, түшүнөсүздөр өзү люстрация деген эмне? Түшүнбөйсүздөр? Эмнеге суроо берип атабыз анда? Түшүнбөгөн үчүн. Туура. Люстрация деген бул мыйзам менен кабыл алынат. Бул кандай мыйзам менен? Биздин соңку тарыхыбызда люстрацияны колдонгон эки өлкөнү айтып берейин. Бул Германия болду. ГДР менен ФРГ бириккенде. Экинчисини мына Польшада кабыл алышты, анан Прибалтика өлкөлөрүндө кабыл алышты. Германияда бул кесиптик люстрацияга барышты. Эмнеге? Баягы КГБ, алардын КГБсын Штази деп коет эле. Ошол Штазиге иштегендердин бардыгы мамлекеттик кызматтарга алынбасын деген мыйзам кабыл алышты. Себеби алардын баары КГБга иштеген деген. Бул кесиптик. Экинчи идеологиялык болду. Бул Прибалтика. Прибалтика кандай мыйзам кабыл алды? Коммунисттик партиянын мүчөсү болгондордун бардыгы мамлекеттик кызматтарга алынбайт деп кабыл алышты. Биз кыргыздарга келели. Менин пикиримди айтайын, өзүмдүн жеке пикирим. Люстрация бизге жарашпайт. Неге? Бул Масалиевдин кадры, бул Акаевдин кадры, бул Атамбаевдин кадры. Эмне болуп тур болсо? Биз ага карабашыбыз керек. Биз карашыбыз керек. Колу тазабы, уурубу, жалганчыбы, аферисти, коррупционер, ушуга карашыбыз керек. Люстрация ушундай болуп жүрүш керек. Бир мисал келтирем сиздерге. Эгерде люстрацияны Россия революция болгон 17-жылы ушул мыйзамды кабыл алган болсо, Георгий Константинович Жуков СССРдин маршалы болмок эмес. Кандай дейсиздер? Малиновский дагы, Рокоссовский дагы, Будённый дагы, Чапаев дагы, Кыргызстан, Россиянын, СССРдин мыкты согушту жеңген полководецтердин бирөө да кызматта болмок эмес. Себеп алардын баары падыша аскеринин кызматчылары болгон. Ошол кездеки СССРдин эң мыкты, мына Преображенскийни караңыздар, башка академиктерди караңыздар, Боткинди караңыздар, Бакулевди караңыздар, баарын карап көрүңүздөр. Ошолордун бардыгы царская Россиянын профессорлору болгон. Биз кыргыздар карашыбыз керек. Илгертен баштап алардын люстрация законуна карабастан биз кыргыз каада салтына карашыбыз керек. Не деген биздин каада салттарыбыз бар? Мыкты азамат, мындай ата бабаларыбыздын калтырып кеткен макал лакаптары бар. Ошого таянып люстрация кылышыбыз керек. Бул кандай? Уурусунбу? Баары бир артын кууш. Колуң кирби? Таза эмессиңби? Эч качан сени тапканын байлык алып келбейт өлкөгө. Зыяның тиет деп, мына ушундай иллюстрацияны жасашыбыз керек. Баланчынын кезинде иштегенсиң, түкүнчүнүн кезинде иштегенсиң деген ал бизге жарашпайт. Биз 6 миллион калкпыз, анын арасынан дагы мыкты адистерибиздин баарын топтоп келсек, мына ушул залга батса керек. Биз 150 миллион, 80 миллион булут эмеспиз. Сен анда иштегенсиң, мында иштегенсиң. Эгер Акаевдин тушунда иштегенсиң десек, биз анда академик Мамакеевди дагы, академик Миталип Мамутовду дагы, ошол сыяктуу академиктердин баарын кууп чыгышыбыз керек. Иштешкен, иштешмек турсун, аябай катуу жардам беришкен Акаев. Эмне болду? Кече бир жагы жакшы болду ушундай иллюстрация болсо. Кече биримдик менен мекеним Кыргызстанга жүгүргөндөрдүн баарын жокко чыгарсак, бүгүн бир талапкер бош калмак. Кандай дейсиздер? Ар бир нерсенин жакшы жаман жагы бар. Ошон үчүн таразага салыш керек. Сиз бул дүйнөнүн рахаты үчүн жашабаймын дегениңиз менен өлкө не болуп баратат дейт. Мен ошого башым ооруп, давление болом. Чубак ажы деле айтчу эле го. Макру болсо дагы айтып деп жеткиришим керек деп.
Мадумаровтан көбүрөөк айтып жеткирип атам деген киши болсо турсун. Барбы? Мен 25 жылдан бери айтып келем. Келиңиz, келип жаныма кошулуңуз. Экөөбүз болобуз ошондо. Элиңиз үчүн, өлкөңүз үчүн күнөөгө батып болсо дагы бир нерсе кылыңызчы суранайын. Сураныч, сизден башка эч кимге мамлекетти ишенбейм дейт. Рахмат. Эжекен жаздыңызбы, агайым жаздыңызбы, инемби, карындашымбы? Ниетиңизге рахмат. Кудай кааласа, баардыгы жакшы болот. Биз бир күн ушундай бир күн келет, ишенип коюңуздар. Мына бизде ушул караан түн каптап турган сыяктуу болуп турат да, смог, түтүн. Ушул пейилибиз оңолгон болсо, бир күн шамал айдап кетет дагы асманыбыздын үстүн ачырат Кудай кааласа. Ошондо ар бирибиздин дилибизге тазалыкты салат. Ошондо биздин Кыргызстанга татыктуу жетекчи келет. Себеп жараткандын убадасы бар. Ал убада эч кыйшайсыз аткарылат иншалла. Не дейт? Биз бузук коомго залым падыша берип, ал аркылуу жазалайбыз дейт. Демек, бизде падыша жаман демешибиз керек экен. Биз коом бузулдук дешибиз керек экен. Мен жанагы айткан булактын башы өзүбүздө экен. Караңыз. Эч качан жараткандын сөзү эки болбойт. Караңыз, дагы бир жолу кулак салыңыз. Бузулган коомго залым падыша берип, ал аркылуу жазалайбыз. Мүмкүн биздин башыбызга биринен өткөн бири натабандардын келип аткандыгы бизге жазадыр ушул. Кандай дейсиздер? Анан экинчи түшүнүгү бар. Чындыгында дейт, жетекчиңер өзүңөрдөн дейт. Жетекчиңер өзүңөрдөн деген сөз, сиз кандай болсоңуз, сиздин жетекчиңиз ошондой дейт. Демек, биринчи биз экен го. Булагы биз экенбиз. Аллах баарыбызга иман берсин, инсап берсин, тазаланууну насип кылган болсун. Биз эл тазалануу аркылуу таза жетекчилердин келгенине ар бирибизди себепчи кылган болсун. Рахмат. Аксыдагы Өзбекстан чегараны биз жакка жылдырып кирип алышканы жөнүндө ошол жердин тургундары видео чыгарышты. Ушул жерди азыркы бийлик сөрөйлөр караш керек эле. Ушуларды айтса болот, көз көрүнө жер сатып атылат деп. Москвадагы Кара Суудагы колдоочуңуз Гүлнур дейт. Гүлнур айым, 1000 жолу сизге таазим этип рахмат айтат. Чыныгы жерди берип атат деген ушулар болот. Жер кетти деген ушулар болот. А биз чегара тактаганда биздин пайдабызга чечилди. Москва Ломоносов университетинин профессору, тарых илимдеринин доктору видеосун көрдүңүздөрбү, чыкты. Ушул айтты. Мадумаров сыяктуу саясатчылар калбай калды деп. Мына ошол бир ок атпастан Кыргызстандын пайдасына, эки эсе Кыргызстандын пайдасына казак-кыргыз чегарасын чечип койду. Браво деп айтып атат ошол. Ошол Москвада отурган профессор айтып атат. Биздикилер аны айтпайт. Айткандан уялат. Уят болот аны айтса. Мына ошол кишиге рахмат. Ошол жерден айтып атат. А кече Россиянын мамлекеттик думасынын төрагасынын орун басары сүйлөптүр. Николай Иванович, Сергей Иванович Бабурин деп. Ошо Бабурин сүйлөп атат. Мадумаровдун бир гана кемчилиги бар дейт. Он слишком честный дейт. Нельзя быть честным дейт в политике. Эми ошолор берип атат. Мен бир жолу айттым эле. Айтматовдун бактысы ушунда болгондо. Эгерде Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч романы, Касымалы Жантөшевдин Каныбек романы Кыргызстанда чыкпай, Москвада орусча чыкканда залкарлардын залкары болуп кетет эле ошолор. Алардыкы кыргызча чыгып калып атпайбы? Эгер Айтматовдун Жамиласы Францияда Луи Арагон же Ауезов Аксакал жардам берип француз тилинде Парижде чыкпаса, андай повесттер көп да. Бир катардагы повест болуп калмак. Биздин оорубуз ушунда турат, туугандар. Ушуга терең маани берип турмуздар, 2 мүнөттө түшүндүргөнгө аракет кылам. Биздин оорубуз ушунда турат. Бизге кош лабыз айтса эч качан ишенбейбиз. Аны
Başka jактан келип айтыш керек. Себеп арабандыктар барбы? Жокпу? Карасулуктар барбы? Барбы? Кара суудан табып чыкса, карасулуктар барбайт. Ошол айыл барбайт ага. Себеп билет да. Ал табыпты өтө көтөрмөлөп Ноокаттан келет. Кызылкыядан келет. Баткенден келет. Өзгөндөн келет. Канча алыс болсо ошончо жакшы да. Ноокаттан чыккан табыпка ноокаттык барбайт. Ага кара суулуктар бар. Биз ушундай өксүкпүз. Өксүк деген түшүнөсүзбү? Өзүбүздү көтөрө албаган, көтөргөндү жактырбаган. Себеп бир нерсе болсо эле, бирөөгө жабыштыра коебуз да. Мен өткөндө бир интервью берип атып айттым эле. Бир киши мени Керим менен тааныштырып атып, Турапов менен. Бул 95 жыл болсо керек, мага тааныштырып атат. Биз Керим экөөбүз да кичине кезде таанышпыз. Ал бизге тааныштырып атат бири-бирибизге. Мага айтат, өзүң таанышканда бир жума болуптур. Бул дейт кыргыздын Басковы дейт. Анан мен аябай чылабай кеттим да, ошол кезде эле ушундай элем, чылабай кетчү элем да. Эмне үчүн кыргыздын Басковы? Десем, ошондой ырдайт дейт. Мен айттым, Керим Турапов ырдап жүргөндө, Басков горшокто отурган бала эле го. Анан кандай болду? Кандай дейсиңер? Биздин Алыкул Осмоновду кыргыздын Пушкине дейт. Эмне үчүн жөн эле кыргыздын Алыкул эмес? Саякбай Каралаевди Гомер дейт. Гомерди билесиңерби? Эмне үчүн ал жөн эле кыргыздын Саякбайы боло албайт? Сөзсүз бирөөгө жабыштырыш керек. Ошондо дейт. Вот она что дейт. Ошондуктан мына ошол өксүктүк оорубуздан арылышыбыз керекпиз. Биз дүйнөнү дүңгөрөткөн элдин урпагыбыз. Тарыхта жок болбогон касиеттүү калкпыз. Биз эч качан аксакалын, өз ата-энесин карыялар үйүнө таштабаган элбиз. Биз алыстан конок келсе, ар дайым өзүбүз тура калып, нандын жумшагын, төшөктүн жаңысын, калыңын, жастыктын дагы эң мыктысын ошол конокко берген кишибиз. Бүгүн эле бейибиз бузулуп кетти. Дарбазабыз эч качан жабылчу эмес. Ата-энелерибиз бизди балдарын таштап коюп, 3 күндөп, 4 күндөп тойго кетип калчу. Азыр 2 саатка таштап кете албайсың, жүрөгүң уруксат бербейт ошол. Ошондуктан биз тарыхыбызды билишибиз керек. Кудай кааласа келечекте ошол жол менен барабыз. Мына соңку 2 суроо болсун. Ошону менен токтотобуз. WhatsApp'tan da берип атат. Ассаламу алейкум, урматтуу эмсамай. Мен азыр учурдагы кырдаалда сизге дагы эле Садыр Жапаров. Парламенттик шайлоодон бери ушуну бере бересиздер да. Жапаров кырдаалда сизге атаандашыңыз болуш аябай өкүнүчтүү дейт. Эмнеге? Эмнеси өкүнүчтүү? Анда колдогон болот. Мен эч кимди кыйнап аткан жокмун. Өкүнбөңүз. Азыркы колдоп аткан Садыр деп эл 4 октябрь күнү ким деп атты эле дейт. Ай азаматтар. Мына өзүңүз жооп бересиз. Ал күнү ал кишини колдогон адам жок эле дейт, аз эле дейт. Элибиздин 4 октябрь күнү бир эске салдырып коюңузчу дейт. 4 октябрь күнү шайлоо адилетсиз өттү. Шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгар деген талап менен мына чыкканбыз. Биз ал жерге чыккан ел өкмөт кетсин, Сооронбай кетсин деген талапты койгон эмеспиз. Биз конституция өзгөрсүн, 2 дос келсин, бирөө бул болсун, экинчиси ал болсун деп айткан эмеспиз. Кыргызстандын тагдырын 2 дос чечсин деп айткан эмеспиз. Мына 2 достун алып келгени ушул жер биздин. Эми дагы 2 доско чыдашыбыз керек экен. Урматтуу агайымсамай, сиз президент болуп калсаңыз, биринчи эмнени ишке ашырасыз? Тартипти. Тартипти, дагы бир жолу тартипти. Биринчи тартипти орнотуп алмайынча биз эч нерсеге жетише албайбыз. Ишенип коюңуздар. Тартип 1000 жолу какшап айтам тартип.
Ошон үчүн биздин ураан келечек эмес. 10 жыл кийинки, 15 жыл кийинки эмес. Бүгүн ыйман, мыйзам, тартип 3 эле сөз. Калганын баары биздин элибиз өз-өзүнө жасап алат. Эч кайсы өкмөт бийлик элди баккан эмес. Тескерисинче эл бийликти багып келет. Ошол бийликти багып аткан элге адилеттүүлүктү гана орнотуп беребиз биз. Канаттууга кактырбай, тумшуктууга чокутпай, алдууларга алдырбай, баарына тегиз мамиле кылган болсок, эл өзүнөн өзү көтөрүлүп кетет. Ишенип коюңуздар. Биздин программа ушундай. Ассаламу алейкум, Адахан Кимсанбаевич. Мен Абдулла Ташиевич, Борбор-Азия Абдулла Ташиевич, Борбор-Азия багбандар биримдигинин жетекчиси. Эгерде президент болуп өтүп кала турган болсоңуз, бизде иштетилбей турган 2 миллион гектар жерди иштетип, бак отургузууга Борбор-Азия биримдигинин программасын колдоп бере аласызбы? 7 областка 7 питомник жана чоң областной центрлерге отдельный питомник салууга күч жумшайсызбы? Инвестор тартып гранттардын багбанчылыкка акча бөлдүрүп, андан сырткары суу жетпеген аймактарга суу чыгарыш үчүн 100 дана вертикально каза турган боровой установкаларды алып бере аласыздарбы? Совет мезгилинде заложенный 12 БЧКдан 4 келген канал бар, ошолорду казып бере аласыздарбы деген суроо талаптарыбызды коюп жатабыз. Жооп алалы. Туугандар, калган суроонун баары ушу менен чечилмек. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ким? Абдулла? Абдулла мырза, менден улуусузбу, кичүүсүзбү билбейт экенмин. Сурооңуз абдан актуалдуу. Бизде көп айтат да программаны истегенде. Биздин ушу программанын бири биз Кыргызстан таза экологиялык жер, жемиш, эт, сүт, май менен сыртка чыксак бизге жетиштүү болот. Эми караңыздар эсептеп. Абдан туура маселе көтөрүүдө. Азамат деш керек. Кудай буйрса, насип кылса, иштин көзүн билген болсо, мына ошол Абдулла мырзага окшогон мырзалардын баарынын ассоциациясын түзүп келип туруп, Кыргызстанды бир өзүнчө токойго айландырса болот. Неге? Караңыз. Мен эки кишинин шарбасыны көрдүм. Эки кишинин. Бирөө Исхак Абсаматович Масалиевдики. Сіздерге қызық болуы табы, ал шаруасы бар дегенде. Bir жер алып тұр, ушул біз отырған залдың ичин черик жерді алып тұр дағы. Қараңыздар, ошол жерге Кулпунай егілді. Кулпунай жеп кетпейсіз бе дегенде болып чакыргандан бардық. Қараңыз енді, су жоқ жер. Алғандай қылат екен. Баяқында канистр қойып қойып тұр, 20 литр канистр менен 10 сотик жерді суғарса болады екен. 200 литрлік ошондай бір бақты қойып қойып тұр. Аға жанақ қошымча азықтандырушы нерселерді құят екен. Ар бір Кулпунайдың түйіні барып тамчылап тұрады екен. А бізге 200 литр суға ешіктің алдына су себеп шыпырғанға жетпей қалады. Тура. Жайда ушундай да себеп салқындатабыз деп себеп берип ушундай. Караңыздар. Демек, акыл менен иштесе, мына Абдулла мырза айткандай Кыргызстанды токойго айландырса болот. Суу чыкпаган жер жок бизде. Бардык жерде суу чыгат. Экинчи маселеси, мына Абидин Темировден көрдүм. Ташталып кеткен короо сарайларды алып алып, ошол жерге бадыраң өстүрүп атыптыр. Тамчылатып суу менен. Аны дагы сурадым. Аныкы деле бир эле канистр бир канча жерге жетет экен. Мындайча айтканда биз сууну кор кылып атыптырбыз да. Суу өсүмдүккө кетпей, эгинге кетпей, суу жерге кетип барыптыр бизде. Баягы агат менен кой беребиз го. Агаттын аягына жеткенче айлана канча тонналаган суу жердин астына кирип кетет экен. Эгер ошол тамырдын үстүнө тамчылатып койгон болсо, 1000 эсе үнөм болот экен. Абдулла мырза, кайдыгер эмес болгон пикириңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Ошол кайыктан түз эфирден берип атабы бирөө түз эфирден. WhatsApp'tan бирөөгө жиберди, бирөө мага жиберди. Алла разы болсун, кайдыгер болбой ушундай болуп суроого кошулуп атканыңызга мүмкүнчүлүгүңүз болгондо бир экөөбүз жолугалы. Менин дагы кызыгуум ушул.
Себеп мынау Баткен областында, Лейлек районunda баягы Текесекирик суусу деген бар, башка жерлер бар. Ошондо Союздун мезгилиндеги долбоорлор бар да. Ошол сууну бурса 50 000 гектар сугат жер пайда болот деген сөз бар. Ал агат менен сугарганда. Эгер биз тамчылатма менен сугара турган болсок 50 000 эмес айланайын. 1 миллион гектар жерге жете турган суубуз бар. Тек кана ошол иштин көзүн билген азаматтарды алып келишибиз керек. Абдулла мырзага окшогон азаматтарды алып келип, мына бирөө мисалы могу жерде барбы? Батыр деген жигит. Мына Батыр деген жигит бар. Ушул жигит менен канча жылдан бери чогуу жүрөт, айтат. Агай дейт, эгерде сиз жетер жерге жетип калсаңыз дейт, ошол замат мени кое бериңиз дейт. Эмне кыласыз? Мен тоо таштын арасында мал бакмайынча көңүлүм ачылбайт дейт. Мен малды жакшы көрөм дейт. Мен айттым, Кудай кааласа, эң бийик тоолуу деген жерге барып, топоз чарбасын куруп беребиз дедим. Себеп, караңыздар, бир нерсени эске салыңыздар. Могу жерде орто муңундагы азаматтар турасыздар. Москваны көрүп келдиңиздер. Россияны көрүп келдиңиздер. Москвада аябай чоң Ашан деген соода борборлору бар. Керемет ресторандары бар. Биздин Кыргызстандын өндүргөн бүтүндөй жашылча жер жемиштеринин бардыгын ошол Ашан менен келишим түзсө, биз аны камсыз кыла албайбыз. А биздер кайда эмне болуп атат? Дыйкан өндүрүп атат, ошону сата албай саргарып көчөдө отурат. Арзандатып сатканга мажбур болуп атат. Аны ким мойнуна алыш керек? Өкмөт, мамлекет мойнуна алыш керек. Кантип Союздун мезгилиндеги потребсоюздарды калыбына келтириш керек. Баягы мамлекеттик сатып алууну, даярдоону, заготконторлорду ордуна келтириш керек. Ошондо Россия менен барып, Кыргыз президенти кол коюш керек. Акча сурап барбаш керек. Бир маселе коюш керек. Экологиялык таза сарымсак дейсиңби? Рахмат. Пияз дейсиңби? Карам дейсиңби? Карамды унутуп калдыңар баары, капуста дейсиңби? Баклажан дейсиңерби? Сабиз дейсиңерби? Эмне десеңер дагы биз 1 грамм химия аралашпаган өсүмдүктөр менен камсыз кылабыз. Силер ошону алууга милдеттенесиңер. Баасы ушунчалар деп жыл башында дыйкандын колуна карматып коюш керек. Келишим. Сен мага 30 тонна помидор өндүрөсүң, сен мага 15 тонна пияз бересиң, сен мага 20 тонна сабиз бересиң. Кандай дейсиңер? Дыйкан рахаттын рахатына бөлөнүп калбайбы айланайын. Акча кенен чөнтөктө бар. Сатам деп кыйналбайт. Баасы түшүп кетет деп баягы киши жазганда кан басымы көтөрүлбөйт, ал давление деп жазды. Кан басымы көтөрүлбөйт. Караңыздар, ар ким өзүнүн иши менен алек болуп калат. Менин көзүм көптөгөн жерге жетет, колум гана жетпей атат. Мен дайым айтам. Токтогул эч качан токтогул болмок эмес, эгерде колунда комуз болбосо. Эч качан токтогул болмок эмес. Чыңгыз болмок эмес, эгер колунда калем болбосо. Аты чыккан дыйкан эч качан дыйкан болбойт, колунда кетмен болбосо. Мына бизде керемет бешик чабат. Эйр чабат. Керемет усталарыбыз бар. Алардын колуна эч нерсе келбейт, эгерде колунда балта менен тешеси болбосо. Президенттик бул ошол мага курал. Мен азыр мунуу жок. Мага залкар нерсе колума карматып койсо да окуй албайм. Мага эмне керек? Көз айнек керек. Бул курал. Бул аспап президенттик деген. Ал мындай бир өзүңдү өзүң чалкалап, оштон жалабатка самолет менен уча турган даража эмес. Ал көрүнгөн жерге барып, сый урматты көрүп, кол чаптырып кете турган иш эмес ал. Ал өтө чоң адам көтөргүс жоопкерчилик. Эгерде көчөдө басып жүрөм десең, элдин арасында болом десең, элдин алкышына ээ болом десең, президенттик деген өтө адам көтөргүс оор жүк. Түшүнгөн кишиге Омар разияллаху анхунун тушунда өзүнүн жакшы көргөн досун, өзү падыша болуп калгандан кийин жакшы көргөн досунун чакырып алып айткан, ушул мамлекеттин казысы болуп бер деген. Биздин тил менен айтканда ген прокурор болуп бер деген. Мен не жамандык кылдым сага Омар деп ыйлап качкан. Не жамандык кылдым? Азыркы элестетип көрүңүз. Сен ген прокурор бол, кечээ болушум керек эле дейт. Кечээ. Сен экөөбүз бир партияда жүрбөдүк белейт.
Азыркы кең прокурорлордой. Анан эмнеге ушундай качасың десе, бир де болбосо бирде бир ишке туура эмес чечим чыгарып коюп, жаратканга не деп жооп берем деп корком деп качкан. Мына ушундай адамдар өткөн. Мына ушундай аалымдар, ушундай падышалар өткөн заманда. Мына имам Азамдын тушунда ушул 10 чакты өзүнүн баягы шакирттерин жетелеп алып баратып, аябай күн ысык, талай эрме чөлдө баратып, бир жалгыз там турат дейт, чатыр турат дейт. Ошол чатырдын көлөкөсүнө шакирттери тура калыптыр. Күндөн качып. Имам Азам ошол жерде тура берет. Ага, эмне үчүн ушул жака келбейсиз десе айтат дейт. Ушул чатырдын ээси менден карыз алган. Үйүнүн көлөкөсүнө турсам, ошол үйүнүн көлөкөсүнө тургандыгым берген карызымдын үстүнө үстөк болуп калабы деп корком деген экен. Мына караңыздар, айланайындар. Не үчүн Мадумаров баратат? Ушундай заманды куруш үчүн баратат. Мен сиздерге далилдеш үчүн баратам. Ушундай таза жетекчи болот кыргыздар, чыгат Кудай кааласа. Биз Россияга барабызбы? Ташкентке барабызбы? Астанага барабызбы? Кай жерге барбайды? Биз уялбай турган жетекчилер болот садакаларым менен. Бизде өксүк пайда болуп калды. Кайсыл жетекчини бир жака жиберсең, эмне деп коет экен деп коркуп отурасың, ушул жакта титиреп. Жокпу биздин көрсөтө турган жигиттерибиз, кыздарыбыз? Бар. Бирок эл ошолорду көтөрө албай атат. Эмнеге? Эл башка жака басып кетип атат. Неге? Себеп бир жерден бузулуп калып атабыз. Ушунан жараткан Аллах сактаган болсун. Мен азыр чыдабай кеттим. Ушунчалык сабаттуу, ушунчалык таланттуу, чыдамкай, мээнеткеч эл эмнеге ушунчалык кордукта жашап атабыз? Ушуга башым жетпейт. Келгиле. Өзгөрөлү. Бизден дагы акылдуу кыздар келет, жигиттер келет. Ошол кезге чейин Кыргызстанды сактап туруп ошол өткөрүп бергенди бизге маңдайыбызга жазган болсун. Кандай максатта келсе ошол максаттардын аткарылышына бизге себепчи болсун. Жакшылык күндөрдө жолугушалы. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат. Аксакалдын баталайлар эл улуна, элдин аксакалдын батасы болсун келиңиз. Батагыланан чогуу туралы келиңиздер. Салтты, улуулукту бузбайлы. Келиңиз алам. Келиңиз, жүрүңүз. Бүгүнкү катышуучунун кечээни катышуучулары мына Кыргыз Республикасынын президентине талапкер өзүбүздүн жигитибиз мына Алихан Исенбаевич Мадумаровдун бүгүнкү кечеси катышып жакшы нерселерди уктуңуздар. Мен дагы өзүм мына ушу киши менен кол алып көрүшкөн киши эмесмин. Ушу колдоп келебиз канча жылдан бери. Бардыгыбыздын ушул жерде мен ойлойм, идеябыз бир, ушу таза бир бийликте бир ыймандуу кишилер бизди башкарып калат деген тилек менен келип отурабыз да бардыгыбыз. Ошондуктан бүгүнкү күнгө канча таасир алдыңыздар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына буга чейинки канча президенттерди көрдүңүздөр. Али ойноп сүйлөсөң да ойноп сүйлө деп коет го. Мына биздин өткөндөгү алыс эмес мына президенттердин бирин көрдүңүздөр. Мына Аксакал Нурсултан Назарбаев деген кандай киши? Кандай чоң мамлекетти башкарды. Ошо кишилер менен ойношо коюп, мына Путинге туура эмес сүйлөп коюп, мына ушундай элдин атынан башка мамлекеттерге темата барып сүйлөшүп, ошол жерде дагы бир туура эмес сүйлөп койгондо адам кандай болосун? Бүтүн байланыңызды айт. Ушу үйүндө отуруп намыс кыласың да, мен жогорку билимдүү бир башка киши эмесмин, мындай башка билимдүү адаммын. Бирок ошондуктан баардыгыбыз ойлонушубуз керек да. Мына ушу илим десе илимге, билим десе билимге баардык жактан ошончо жыл мына ушу катта казанда кайнаган, такшалган, жакшы жаманды билген киши деп билем мына ушу кишини. Мен ошончо жылдан бери болочокко менен колдоп келем. Ушу киши менен бир насип буйруп мына бuyur учурашып отурат экенбиз. Аксакал экенсиз ката берим дегенмен чыкпап, мен эч качан иштерден аксакал болуп ката берген киши эмесмин. Эми курагыбыз жетти. Канчалык деңгээлде айтып дейбиз. Эми ушул кишини колдоп бериңиздер.
Men harakat qilib yaxshi ko'rayna. Oqsoqol ajlarimiz bor edi, nega bilsa ko'rdim ko'rmay qoldi. Sen buna shu Alexan Magumarovich Kimsanboyevich shu Qirg'iz Respublikasına prezidentiga talabgor bo'lib, harakat qilib qancha yildan beri Qirg'iz deb, buna shu Qirg'iz mamlakati deb uymandov bir yaxshi kishi, buna shu Qirg'iz eli kelajakda bir-birini siylagan, bir tuğanday bo'lib o'sha turgan, arzuagan az elmiz. Ko'rib o'tasizlar tuğanlar. Tengsizlik deganlar ko'p bir bo'g'ir narsalar bo'lib ketdi. Keyingi mezgilda buna bola chaqalarning bilimini ko'rib o'tasizlar. Yani koyucu bir yeki üniversitesi bitip 4 diplom var adamlar ko'rib o'tasizlar. Bir mektepni zo'r qo'yibdi. Bular examlar. Buna şu taza bo'ldi inson, bir sonda bir narsaniyasi olganda da uni kirgizib qo'yadi, ko'rib o'tasizlarmi? O'shandaqdan shu kishini qo'lda beringlar tumanlar. Bir real taza bir bundan buyoq Qirg'iz Respublikasi o'ynab o'sgan, birin-biri siylagan shunday yil bo'lishini biz xohlab qo'llab ketaylik. Amin. Biz sizi beğeniriz. Stüdyoda gördünüz mü? Yok, ben oturttum. Allah razı olsun. Oş şahrında, Şunqar restoranında жолугушуу болуп, жолугушуубуз жыйынтыкталды. Кийинки түзөбүргө чейин кош болуңуздар, рахмат көрүүчүлөргө жана колдоочуларга бар болуңуздар.